Assalamu aleyküm ustaz. Allah razı olsun sizden. Joldoşum ökөөбүз урушуп таарынып төркүмдө келе бердим эле бир жума болду. Жолдошум бир кабарлашканда келген жок. Бир кызыбыз бар суранчы. Эми баягы битке өчөшүп тонуңду отко ыргытпа дейт го. Эми күйөөңүздү бит деп эч ким айтып аткан жок албетте. Айтайын дегеним бир кыз болгондо эми таарынышып эмне бар? Бекер эле кайын журтуңуздун астында кадырыңыз кетет. Күйөөңүздүн дагы сиздин ата энеңиздин астында кадыры жетет. Эки акылдуу адам тоого чыкса кудалашып түшөт дейт. Эки акылсыз тоого чыкса кубалашып түшөт дейт да. Ошон үчүн жашоодо акылдуу болуш керек. Мында Палестинада башка да эмне? Адамдар элестетиңиз. Дарыгер мына бүгүн кечээден бери көрүп аябай ошону көздө эркек болсок да көздөн жаш токтобойт да өзү дарыгер экен. Мындай окуялар көп болуп атат. Өзүнүн балдар, аялдар ушундай ошол жерде набыт болуп атат да. Канчалар ошол аялдары менен коштошуп атат, ата энелери менен коштошуп атат. Тирүүлүктүк ичине кадырлайлы бир тууган. Биздин башыбыз кандай сыноолор келбесин, дуа кылалы ал мусулман бир туугандарыбызга. Ушул тынчтыкты, жашоонун никени кадырлап эле жашайлы. Эмне жетпейт бизге бул заманда? Же илгеркичилеп уйсап аткан жоксуз, ондон. Илгеркичилеп муздак сууга кир жууп аткан жоксуз. Эмне жетпейт аял затына дагы да мындай? Дайым эле аял затын коргой берип, феминистке кылып койбойлубуз биз? Эмне жетпейт? Бир аз эркелик, бир аз сөз көтөрө албагандык ошол. Эркекке дагы эмне жетпейт? Болду эми эркектен кайрат кетсе аялдан уят кетет дейт. Эркек кайраттуу болсун, аял уяттуу болсун, уят керек. Илгери төркүнүнө кайтып баруу чоң уят болгон. Бир түндөн ашык түнөп жатуу уят болгон бул. Ошон үчүн кой көңүл муздап кетпесин. Ортодо кызга сиздердин мээримиңизде эч ким мээрим бере албайт. Кайтып барыш керек. Чакырыңыз, мени алып кетиңиз эми деңиз. Мен акылыма келдим деп алып кетсин келип.